энергетика тармагына пайда алып келе турган Куланак гидроэлектростанциясынын пайдубалын түптөп курулушун баштоо үчүн мезгил кутусун салып олтурабыз. Куланак ГЭСин куруу жана пайдалануу долбоору боюнча жалпы суммасы 88 миллион долларга финансы-кредиттик фонд тарабынан кепилдик келишимине кол коюлду. Долбоордун жалпы наркы 127 миллион 900 миң АКШ доллары түзөт. Анын ичинен 88 миллион доллар Евразия өнүктүрүү банкы жана Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду тарабынан паритеттик негизде каржыланат. Куланак ГЭСин ишке киргизүү өлкөнүн энергетикалык коопсуздугун камсыз кылат. Республиканын энергетика тармагынын отун ресурстарынын баасына көз карандылыгын азайтат. Аны менен катар нарын элинин электр энергиясына болгон керектөөлөрүн толук канааттандырат жана айыл чарба багытындагы суугат жерлеринин көбөйүүсүнө шарт түзүп, өлкөнүн бюджетине кошумча чегерүүлөрдү камсыз кылат. Маалыматка ылайык, долбоор аймактык жана жалпы мамлекеттик масштабка ээ. Куланак ГЭСинин кубаттуулугу 100 мегаватты түзөт. Жылына орточо 435 миллион киловатт-саат электр энергиясын иштеп чыгат. Бул объекти куруу учурунда 700-дөн ашык жумуш орундары түзүлөт. Куланак ГЭСин куруу жана эксплуатациялоо долбоору 2026 жылга чейин өнүктүрүүнүн улуттук программасын ишке ашыруу боюнча Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин иш чаралар планына киргизилген. ГЭСти ишке киргизүү 2025 жылдын аягына пландаштырылууда.